Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Салам, кандайсыздар? Менин сүйүктүү катталуучуларым. Кстати, ушул жеринде айтып коеюн, кимде ким катталбаган болсо, бул каналга катталып коюңуздар. Анткени жакында эле бир эже айтып атат, көптөгөн адамдар айтты, бир ай мурун сизди жоготуп коюп, катталбаган экенмин, жоготуп коюп, кайра таба албай койдум сизди депчи. Бир жыл мурун бирөө мени жоготуп алып, жакында эле тапты. Ошол эле сыяктуу сиз дагы мүмкүн жоготуп коюшу. Бүгүн мен сиздерге англис тилиндеги чактар тууралуу айтмакчымын. Билесиздер, кыргыз тилинде 3 эле чак бар, ал эми англис тилинде болсо жалпы 12 чак бар. Мына ошол 12 чакты айырмалап билүү өтө эле оңой. Алардын ар бирөөсүнүн орду бар жана асман менен жердей айырмалары бар. Бирок ошентип башы айланып 12 чакты билбей баш айланып жаткандар үчүн болмокчу бул бүгүнкү видео. Жана мен программамды түзүп уже сиздерге жарыялап жатамын. Бүгүн мен кимде ким бир айдын ичинде англис тилиндеги 12 чакты үйрөнгүсү келсе, и плюс жардамчы туп этиши эң көп колдонулат. Андан сырткары жаңы сөздөр болот, сүйлөмдүн структурасын кантип туура түзсө болот. Ошол тууралуу билгиңиздер келсе, мисалы үчүн кыргыз тилинде сүйлөмдүн ээси, баяндоочу, айкындоочу, бышыктоочу, толуктоочу эми башламан келип калышы мүмкүн. Ал эми англис тилинде прям строго сүйлөмдүн структурасынын өзүнүн эрежеси бар, правиласы боюнча гана биз сүйлөмдөрдү түзүшүбүз керек. И оңой жол менен сүйлөмдөрдү кантип туура түзсө болот, туура сүйлөсө болот. И плюс англис тилиндеги 12 чакты оңой жол менен үйрөтөмүн. Мисалы үчүн past simple менен present perfect tense'ти аябай көпчүлүк окшоштурат. Бирок мааниси боюнча таптакыр башка нерселер, асман менен жердей айырмасы бар. И ошол эле учурда past simple менен past perfect tense'ти дагы аябай окшоштурушат. Жок, маанилери таптакыр башка нерселер. Мисалы үчүн качан, кайсы учурда колдонобуз, ошолорго чейин өтөм. Андыктан мен сиздерге кайрадан программа түзүп чыктым жана 1 айлык курс кылып камтыдым. Бул 1 айлык курста сиздер эмнени үйрөнө аласыздар? 12 чакты англис тилиндеги жалпы 12 чакты, андан сырткары практика болот, жардамчы этиш туби, сүйлөмдүн структурасын үйрөнө аласыздар. И плюс дагы кичинекей подтемалар болот. Андыктан 1 айдын ичинде сиздер ушул нерселерди үйрөнгүңүздөр келсе, кыска мөөнөттө. Андыктан телефонду экранда калтырамын, ошол жака жазып байланышыңыздар. Бул курс кимдер үчүн? Кимде ким англис тилиндеги алфавитти билсе, англис тилиндеги сөздөрдү бир аз болсо да окуй алса, эми туура эмес окуса дагы бир аз болсо да окуй алса, дальше өзүм алып кетем. Хотя бы тамгаларды билиш керек. Мен прям нолдон баштап үйрөтпөймүн. Мен чактардан баштайм сразу да. Бирок бир да сөз билбесеңиз, бир да сүйлөм түзө албасаңыз, мен өзүм ушуларды алып кетемин. Хотя бы жок дегенде мен сиздерди тамгадан баштап отурбаймын. Ошону билишиңиздер керек. Хотя бы тамгаларды билишиңиздер керек. Кимде ким курска жазылгысы келсе, анда чамдаңыздар. Курска болсо мен 8-9 июнь күндөрү гана кабыл аламын. 10 июнь күнү старт алат. Андыктан шашылыңыздар. Телефон номерди да көп видеолор чыгарып турам. Көрүшкөнчө.